Жыл башынан бери Ош шаарында 300дөн ашуун мыйзамсыз курулуш алынды. 60 соода түйүн 1000 метрден ашык тосмо бузулган. Максаты жарандардын коопсуздугу менен шаардын негизги унаа жолдорундагы унаа тыгындарын азайтуу. Тазалоо иши өңчөй калчыш жайгашкан аймактардагы соода жайларында жана эс алуучу парктарда жүрүүдө. Бул жерден где-то бир 20дай объект бузулду азыр Юго-Востоктон. Анан мындай тосмолор толугу менен айтканда бул тосмолорду баягы биздикилер мындай экен да, карап туруп эле бошпу жат баса калып эле тосуп баягындай кыла беришет экен элдерчи. Бул шаар боюнча азыр 38 көчө берилген. Бизге азыр бул жерде мыйзамсыз курулуштарды алып салуу бөлүмүнөн 3-4 адам иштеп атат, башка көчөлөрдө дагы иштеп атышат да, 2-3кө бөлүнүп иштеп атабыз. Иретке келтирүү иши көп учурда каршылыктар менен коштоолору турган кеп. Буга чейин шаардык мэрия тарабынан бул жайлардын кожоюндарына эскертүүлөр берилген. Мыйзамга баш ийбеген жарандардын соода күркөлөрү күч менен алынууда. Мынаны карасаңыз, мына жерде неме турат, бул жерде тосуп алган госактысы бар да. Ушул домдордун арасынан ушундай кичинекей мурунку немелер менен госакт алгандар чыгып калып атат. Бизге тоскоол болгон ошол госакт. Анан кийин баягы ПЗУ дегени бар. Придомовой земельный участок деп, ошол бизге көбүнчө тоскоол болуп атат да. Мисалга тазалап келгенде эле ПЗУ эми бул баягы кызыл китептин бир түрү экен да, госактын бир түрү. Ошого кире албай калып атабыз. Уруксат кагаздары же документтештирүү албетте тийиштүү кызматтар тарабынан берилген. Ош шаардык архитектуралык курулуш контролдоо боюнча башкармалыгынын маалыматы боюнча ушул тапта шаарда 24 көп кабаттуу турак үй мыйзамсыз курулууда. 10дон ашык соода жайына мыйзамсыз уруксат кагаздары берилген. Жана экотех инспекция жүрүп кеткенден кийин жана иш кагаздары мартен токтоп калганда ГКО деп коет да, государственный контролирующий орган депчи. Ошонун тизмесине кирбей калабыз да. Анан буюрса мына азыр кирдик. Биз кирбей калсак деле биз ошол боюнча иш жүргүзүп аттык да. Biz ошол жана мыйзамсыз курулуштун баарын аныктап, баарын сотко бергенбиз да. Ошол жана 24-тө атпайбыз, ошонун баарын сотко берип, сот иштин баарын жүрүп атат. Курулуучу компаниялар болсо, булар жерди алгандан кийин, жерди алып ошо проектсин баарын чийдирип, проектсин баарын экспертизадан өткөзүп, ар кайсы немени баарын АПУ жана АПУ деп коет, архитектурный планирующий условиялар болот. ИТУ деп коет, инженерно-технический условиялар деп коет. Ошол шарттын баарын алгандан кийин, ошону экспертизага жөнөтөт да. Экспертиза ошол немеден тиги корутун чыгаргандан кийин, положительный заключение чыгаргандан кийин, анан бизге келип, бизге реестрге отурат. Ошол жактан бир инспектор бекитип берем да. Ошол поэтаптын проверкаларын баарын жүргүзөт. Ошондо мыйзамдуу деп аталат да. Бул көп курулуштар мартен ошол жерди алып алат да, катламан казып, бизге реестрге отурбой туруп баштагандан кийин бул мыйзамсыз деп эсептелет да. Деген менен аталган башкармалык мыйзам бузган субъект объектилеринин ээлерине айып пул салуу менен гана чектелип келет. Мыйзамсыз курулуштарга карата чаралар мындан ары катаалданат. Буга жерлерди өзүн билемдик менен мыйзамсыз ээлеп алуу фактыларынын алдын алуу жана болтурбоо боюнча чаралар жөнүндө мамлекет башчысынын жарлыгы негиз болмокчу. Жерлерди өзүн билемдик менен мыйзамсыз ээлеп алууга жана жалпысынан жер участоктарын бөлүп берүүгө байланышкан кырдаалды тартипке келтирүү жана укуктук жөнгө салуу боюнча министрлер кабинети жергиликтүү мамлекеттик администрациялар жана жергиликтүү өз алынча башкаруу органдарына карата чараларды кабыл алды. Милдеттер боюнча антикоррупциялык ишкердик кеңеши иш алып барууда. Кыргыз Республикасы президентинин жарлыгы негизинде ошол муниципалдык мамлекеттик объектилерди алдын алуу, басуу, мыйзамсыз басуу алуунун алдын алуу. Же болбосо ошол учурда кайсы бир себептер менен жеке жарандарга өтүп кетүү мыйзамсыз. Алдын алуу маселесинде эмне себептен жергиликтүү бийлик, ички иштер органдары, укук коргоо органдары эмне үчүн өздөрүнүн айтканда милдеттин аткарбай жатат. Биздин негизги иш чараларыбыз ошол болгон көйгөй жаратып аткан, же болбосо көйгөйгө душар болуп аткан, көйгөйгө эң негизги себеп болуп аткан органдардын иштебегендигин мониторинг жүргүзүп жана аларга суроо коюу. Элдердин көйгөйү бул эмне үчүн адилетсиздик, эмне себептен мурунку бийликтин болгон минустарын кайта эле ушул бийлик аткарып атат деген мүнөз чыгарылат. Ойлойт элем, Ош шаарынын резонанстуу болуп аткан бир иш болуп атат. Бул социалдык объектти мыйзамсыз мурунку жергиликтүү бийлик тарабынан берип салуу. Бул кайсы объект айтып турмусак, бул Кыргызстан мурунку көчөсүндө, азыркы учурда Масалиев атындагы Кең көчөсүндө жайгашкан 6-орто мектеп.
Маалыматка караганда Макаренко мектебинин жанындагы 528 чарчы метр жер 2011 жылы шаардык мэриянын токтомунун негизинде 204 чарчы метр аянты жеке менчикке тике сатуу жолу менен калган 324-ü көрктөндүрүү жана жашылдандыруу үчүн 3 жылдык мөөнөткө убактылуу пайдаланууга берилген. 204 квадрат жер тилкеси ижара жеке менчикке берилген түз сатуу жолу менен. Ал эми 324 чарчы метр жер тилкеси ошол эле жаранга көрктөндүрүү жана жашылдандыруу үчүн 5 жылдык мөөнөткө пайдаланууга берилген. Бирок ошол учурда ижара келишимдери түзүлүп, ижара акылары төлөнгөн эмес. Башында бул көрктөндүрүү жана жашылдандыруу үчүн берилген. Бирок азыр өзүңүздөр көрсөңүздөр ал жерде курулуш турат. Негизи мыйзам боюнча курулуш жеңил конструкциядан болобу же капиталдык курулуш болобу архитектурадан разрешение алыш керек. Бирок аны албастан эле курган бизге келген маалыматтар боюнча. Банк ошонун жанында да соода түйүнүндө турат. Архитектура заключение бере элек корутундучу. Ошого байланыштуу биз азыр келишимдерди түзө элекпиз. Көрктөндүрүү жана жашылдандыруу үчүн берилген жер тилкесине карата ижара акысы 2014 жылдан бери төлөнбөй келген. Натыйжада быйыл 3,5 миллион сомго чукул ижара акысы мамлекетке толук өндүрүлдү. Мындан сырткары анда жайгашкан курулуштун мамлекеттик экспертизадан өтпөгөндүгү аныкталган. Мыйзам бузууга жол берген тийиштүү кызматкерлерге карата чаралар көрүлгөн. Объект боюнча алдын экспертизадан өткөн эмес. Биз кабыл алган эмеспиз ал объектти. Бирок Уаны сотко берилген, соттун чечимдери бар болчу. Кийинки толук маалыматтар азыр менде жок болуп атат. Экспертизадан өтпөгөндөн кийин алар өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзгөнгө мындай мыйзам жол береби? Кабыл алактысы жок иштеткенге мүмкүн эмес, жол берилбейт. Ишмердүүлүгү мыйзамсыз деп эсептейм мен. Эмне себептен мыйзамсыз курулуш ошол вице-мэр канча жылдан бери отурат, бул моюнча жоопкерчиликке тарткан эмес. Бул моюнча сөгүш да алган эмес да. Болгону кайсы бир бөлүмдүн кызматкери сөгүш жарыялап калып кетип атат. Биз билишибиз керек, то что коррупция дегенден кийин бир гана аткаруу бийлигин бир кичинекей бир кызматкер жоопкерчиликке тартылбаш керек. Буга ошол тармактын керек болсо башчысынан баштап эмне себептен бул проблема калып атат. Эмне себептен бул проблема да эле башка кызматкер өтсө дагы бирок башчылары жоопкерчиликке тартылбай атат. Эски фактылар ачыкталып жаткан чакта мыйзамсыз аракеттерге жаңыдан жол берген учурлар да жок эмес. Айрым айыл өкмөт башчылары тарабынан жер тилкелери трансформацияланбай туруп эле бөлүштүрүлүп жиберилген фактылар орун алууда. Жең ичине соодалашуу аракеттери да болууда. Адистер коррупция жоюлмайын мыйзамсыз аракеттерди токтотуу кыйынга турарын белгилешет. Ал эми коррупция менен күрөшүү ар бир жарандан көз каранды дешет. Мындайда коррупция деген бул кылмыш иш. Анан коррупцияны деген аныктап эметкенден кийин кылмыш иш козголуш керек. Анан ошол УПК карата, уголовный кодекска карата чара көрүнүш керек. Это бир жол. Экинчи жол ошо коррупцияны алдын алуу деген жол. Аякта көп чоң механизмдер бар. Ал механизмдер такыр башка да. Ошо кылмыш ишти деген тактап, анан деген сотко берип, анан соттоп, санкциялап, кишини отургузуп койгондон көрөк, ошо коррупцияны алдын алуу жеңилирээк болот. Үчүнчүсү, ушул мажбурлаган коррупция деген бар понятие. Зарплатасы кичинекей, иштеген иш, мындай иштеп аткан жер ыңгайсыз жер, социальный пакеттер жок. Аты бар да, мамлекеттик органда иштеп атам деген же муниципалдык органда иштеп атам деген. Ошон үчүн бул ушул жагдай ушул мажбурлуу коррупцияга алып келет да, мажбурлап алып келип атат ошо коррупцияга. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ушу президент, кабинет министров ушу мажбурлап келген коррупцияны жоготконго айлыктарды көбөйтүп атат, шарт түзүп берип атат. Социальный пакеттерди берип атат. Ошон үчүн деген эми жоопкерчилик. Мамлекеттик органда иштеп аткандардын жоопкерчилиги 2 эсе көп болуш керек. Бирок коомдо дагы ар бир жарандын ошо жоопкерчилиги болуш керек. Бир жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жаткан антикоррупциялык ишкердик кеңешинин Оштогу өкүлчүлүгү тарабынан бул аралыкта бир катар мамлекеттик кызматкерлерге карата чара көрүлгөн. Жумуш орундарынан четтетилгендердин катарында депутаттан тартып айыл өкмөт башчысы, жергиликтүү өз алынча башкаруу органдарынын катардагы кызматкерлери да бар.
Миргүл Бокошева, Акжол Айбашев, Ала ТО 24, Ош.